Бұлар мұйзандарға шақырбағандан кереки жоқ бізге мұндайдың. Жүр чоқ барып келелік. Ан қалыпты бар. Еліне қиянатшы өкмет керек емес. Су кодексіне кіргізіліп жатқан өзгертулерді талқылаған төңірек стол екі тарапты қайым айтышу менен қоштолды. Бұға вице-премьер-министр Дүйшенбек Зилалиевтің кескін сөйлегені себеп болды. Жарандық активистер бұға чейін су кодексіне кіргізіліп жатқан өзгертулерді артқа шақыртып алуыны талап қылып жатышқан. Бүгін төңірек столды атқамінерлер бұл пікірді еске алышат деп үміттенгендер болып тұр. Бірақ үкімет мүшелері алардың бұл талабына мақұл емес екен. Бұл жоқ кеңесті және жоқ сотының екі шешімі бар, үзілдіксіз іштесінде күнтөрінде. Біз оны атқару үшін бұл мұйзанды келіскеміз, біз бұл аяқты кен шарында ракет қыламыз. Адам бай комиссия үшін, комиссия біз, мен топтығымызда жоқ бар келе, андықтан үшкөрді екі дамыдың. Мұйзанды артқа тартпағандай бар өміне пайда. Жарандық қолымға менден сұныш бар, ақ үйдің астына митингке кеттік. Азыр эле митингке, бессрочный митингке кеттик. Өкмөттүн кетишин талап кылабыз. Ачкачылык жарыяланганга даярбыз биз. Ачкачылык жарыялайбыз. Силер мыйзамды артка чакырмайынча биз айтканыбыз айткан дегенибиз деген. Бул мыйзам долбоорунда Кумтөр кенине жакын жайгашкан Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүн башка жакка жылдырууга уруксат берүү каралууда. Өкмөт мүчөлөрү муну ансыз деле ал жакта мөңгүлөр дээрлик калбай калганы менен түшүндүрүп жатат. Технический риски при остановке Кумтора. Кумтөр кени үчүн техникалык коркунучтуу мөңгүлөр жаратууда. Эгерде чара көрбөсөк, Давыдов мөңгүсү жылып отуруп, карьерге кулап, кенге барчу жолду бөгөп калат. Мунун алдын алуу үчүн карьердин ичинде катмар тургузулган. Эгерде Давыдов мөңгүсүн башка жерге көчүрбөсөк, ишкананын кызматкерлеринин өмүрү коркунучка кабылат. Кумтөрдүн ишин токтотсок, аны кайра иштетүү кыйынга турат. 150 миллион доллар каражат кетет. Бул чыгымдардын баарына кыргыз өкмөтү жоопкерчиликтүү. 5000 киши жумушсуз калат. Бюджет жылына 108 миллион долларга чейин чыгымга учурайт. Өкмөт мүчөлөрү мөңгүлөр кен казуу иштеринен эмес, бүткүл дүйнөдө күн жылып жатканынан улам муз өзүнөн өзү эрип жатканын жүйө кылышууда. Окумуштуулардын пикиринде ага аба ырайынын таасири 93% экен. Соңку жылдарда мөңгүнүн аянты 12.5% кыскарган. Бирок активисттер мындай жүйөлөргө макул эмес. Айтпайсыңарбы, талкаладык деп эле, Кумтөр талкалады. Эмне үчүн ошол сөздү айта албай атасыңар? Жок, бул климаттык изменение, анан бул өзүнчө эле мындай болгон, тигиндей болгон. Келгиле эми конкреттүү сүйлөшөлү да. Моо Петров линиген карала, бул ученыйлар, чех окумуштуулары изилдеп чыккан, 6 жыл изилдеген. Момунтип жарылып-жарылып улам Петров көлүнө кулап түшүп атат. Петров көлү дагы ал взрыв опасность экенин жакшы билесиңер да. Эгерде Петров көлү взрывация этип калса, хвостохранилищенин частин задевать кетиши мүмкүн. Бул факт, бул чектер чех окумуштуулары далилдеп берген. Өкмөт мүчөлөрү Кумтөрдөгү абалды өз көзү менен көрүп келүү үчүн жыйындын катышуучуларын ал жакка барып келүүгө чакырды. Бирок жарандык активисттер бул сунушка макул болушкан жок. Алар суу кодексине киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдү артка чакыртып алуу талабынан кайтпай турган болушту. Эгер бул талаптары аткарылбаса, мөөнөтсүз митингдер улана берерин билдиришти. Айрымдары ачкачылык жарыялайбыз дешет. Ошондой эле өкмөттүн отставкасын да талап кылмай болушту. Мейрим Ташыбекова, Асхат Ибраимов, НТС.